Алыстан жакындан көрүп аткан биздин мекендештерге жалпыңыздарга ассалому алейкум. Ош шаарында Жапалак унаа базарындабыз. 4-декабрь 2022 жыл апта күнгө жекшемби. Лаболордон биринчи баштайбыз. Андан улап тиколорду да тарта кетебиз. Арасынан даматтар чыкса, алар да тартабыз. Так. Моо жерде бас жазылган экен шул лапон. Силерден ми? Канча болду? 2019. Заводской тентте. Эси. Жанына көрүнбөйт. Кайсыл баланып атат, ноо? А, 2015 азыр мына кол алышып атышат экен. Сатарман канча деп атат биринчи? 530. Аларман канча чейин көтөрдү? 505. 505ке? Ортодо 25 миң экен да. А, жакында эле калып тур анда. Болду. Жакында эле калып тур. Мынаки. Кайсы канал? Машина кейс каналы. Мына көрдүңүздөр. Бал баллашып атканда эле баштадык, тартып кетип аткан. Ассалому алейкум. Кандайсыңар? Канча деп атасыңар? 650. Ага. Свежий, а? Болду. Заводской каркасный тентте кошумча мынандай кабинанын үстүндө багажник дагы бар. 2020 газ. Ушул 650 миң дедиби? Анан муну сурап көрөлү. 2017 газ баасы канча болду? 580 миң. Ага. Свежий перегон дейт. Бунда да кабинанын үстүндө багажниги бар. Бир аз түшүп калгандайбы деп сезилип атат. Амма лабон көрсөтөйүн. Баасы бир аз түшүп калгандай. 2000-чи жылы чыгарылган 275 000 сом бензин. Берем. 650 000 дегенде өткөндө өткөн капталарда ошол 700 деп тургандар бар эле да. Так лабон сурайлык. Канча деп атасыңар? 730 деп атабыз. 730 000 сом 2021. Так бул дагы мындай крытый багажник, каркасный тент. Ушундай экен. Оцинковкасы дагы бар дейт. Жакшы, так дагы бир лабо. 2019. Баасы канча болду? 700 000. Силер канча деп атасыңар? 680. 680 миң 2018. Так, муну сурайлы. 2017. Баасы канча деп атасыңар? 650. 350 миң сом. Дамас. Дамас 1. 1998. Басы жазылбаптыр. Лабо. 2015. Газ эле болуш керек. 500 миң сом. Канча деп атасыңар? 650 миң. Нарашка бар экен. Нарашкага дагы баягы разрешение болуш керек, а? Барбы? Жакшы. Багажнигинде да. Багажнигинде да. Ага дагы разрешение алыш керекпи? Кабинанын үстүндө багажникке дагы өзүнчө бөлөк уруксат алыш керек экен. Так. Канча деп атасыңар? 540 миңби? 450? Ага. 450 миң. 2008 газ. Канча деп атасыңар? Сатылды. Канчага кетти? Бартер болот. Бартер. Бартер. Лабонун үстүнө, эскирак лабого кошуп берип атат экен, а? Жакшы. Түшүнүктүү. Болду. Дамас 2.
2006 бензин, а? Корея. Канчада ортасыңар буну? 340. 3-чү катар барбы же жокпу? 3-чү катар жок экен. А, өзү бар, а? Кошуп бере бересиң, а? А, салондон алып койгон экен 3-чү катарын, бирок кошуп беребиз деп атат. 3-чү катары бар дейт. Так, 2017 родная краска деп жазылып турат. 558 22 22 90. Баасы 600 000 кеми бар дейт. Свежий алып келинген экен, э? Жакшы. Арзанрак лабо деп каласыздар, комментарийде билем, окуймун. Бирок мындай сиздер да тура түшүнүңүздөр. Алдыма чыккан эле тартам, мен изденип буну тартпайм, аны тартам деп бизде андай жок. Алдыбызга чыгып калса тартып көрсөтүп кете беребиз. 2015 лабо газ 500 000 сом. Ушу видеобуздан деле өзүңүздөр деле анализдеп көрсөңүздөр болот. Көбүнчөсү свежий перегон. Баасы кымбатыраактар болот да. Дамас. Көрсөтүп коёт агабыз. Лабо. Нарашка бар, борттун ичинде жейип турат. Эмнегедир бул жаңы эле жасаган окшойт. Сырдалган эмес экен. 2006 340 000 сом. Дамасын көрсөтөйлү. 2004 лабо деген 360 000 сом. Эми тико катар жака да баралы көрсөтөйүн. Лабонду аябай кенен көрсөттүк, маалымат бердик. Так, мына тико катар жакта бул аптада бир аз азыраак тиколор. Төдөлө көп эмес, моо тикодон баштай берелич. 1996 механика. Баасын канча деп атасыңар? 140 000. Ланжерон стойкалар кандай? Жакшы эле. Жакшыбы? 140 000 сом. Так, анан болду, моуну сурайлычы. Канча деп атасыңар? 180 000 эле. 180? Ага. 180 000 сом. Бир миң тогуз жүз токсон тогуз механика. Машина кейс же. Коробка автоматик, он көрсөтөйлү. 1997. Баасын канчада атасыздар? Таксыр. 150. 150 000. Тико 1994 механика 95 000 сом. Телефон номер барбы? Айталыбы? Канча? Номер. Телефон номер айтып коелу. 900 канча? 99. 992. 992. Ланжерон стойкаларын айткыла. Кайсы жагы жасалган? Эки стойка менен оң капталындагы ланжерон кылыныптыр. Колго тиерин айтып койлу. Канчага берип бересиңер? 75 000. Жакшы, молодец. Азырынча эң арзан айтылып аткан тико ушул, көңүл буруп коюңуздар. Да бир тико 1996 140 000 сом. Бир миң тогуз жүз токсон алты 120 000 сом. Коробка механика. Так, моу тикону көрсөтөйлү.
1996 100 000 сом. Так. Бияктан суранып атышат. Тико 1997 110 000 сом. Механика. Машина кейджи. Так, болуп тур мейли. Ал жактан шуну сурайлычы. 1996 Kaçada otasar? 130. 130 000 сом. Накеси дагы аябай суук кезде ысык курут. Кичип токошту жеп отурат сон. Өзү ушундай мезгилде ушундай суусундук менен тамактар өтөт да. Эми биз дагы ушуну менен видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайк басып, комментарий жазгандагы унутпаңыздар. Каналыбызды колдоп, кубаттап туруңуздар.